Саламатсыздарбы, Хабар агенттигинин окурмандары жана көрөрмандары, биз бүгүн өлкөдөгү экономикалык саясат боюнча бир катар суроолорго жооп алуу үчүн Соода өнөр жай палатасынын президенти, коомдук жана саясий ишмер Сариев Темир Аргынбаевичке келдик. Темир Аргынбаевич, атайын убакыт бөлүп кабыл алганыңызга рахмат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Суроолорго дары өтө берсек, мына 2022 жылдан бери ушул Соода өнөр жай палатасын башкарып келатасыз. Бул өзү түзүлүшү жагынан өкмөттүк дагы эмес, коммерциялык дагы эмес уюм ишкерлер менен мамлекеттин ортосундагы көпүрө вазифасын аткарат эмеспи? Мына ушул миссияны аткарууда азыр кандай чакырыктарга туш болдуңуздар, кандай тажрыйбаларды ишке киргизип атасыздар? Эми сиз туура айтасыз, биз эң чоң ишкерлерди бириктирген уюм болот. Бул баардык тармакты камтыйт. Өзүнө билесиздер, ассоциациялар бар, тармактык. Алардагы биздин мүчөлөр, ишкерлер кирет. Кыргызстанда 18 миңден ашык юридикалык каттоодон өткөн ишкерлер бар. Ошонун 17 миңи бул чакан орто ишканалар. Ал эми 1 миңи ортодон өйдө, анан кийин ири ишканаларга кирет. Мындан башка 460 миңден ашык ишкерлик менен алектенген адамдар бар бизде. Мурун алар патенттин негизинде болчу, анан азыр ошо жылдын баштан бери баягы ишкерлик, индивидуальный предприниматель деп, ишкерлик менен деп, алар атайын каттоодон өтүшөт да. Мына ушулардын баарын камтыган, бириктирген чоң бир уюм. Соода өнөр жай палатасынын негизги максаты бул ушул ишкерлерди бириктирип, аларга көмөк көрсөтүп, жардам берип, маселелер болуп калсаларды коргоп, ошол эле убакта мамлекет менен ишкердин ортосундагы талаачаны түзүп, сүйлөшүүлөрдү, кандайдыр бир талкууларды жүргүзүп, ишкерлердин сунушун топтоп, аларды бир мындай чамадандарга салып, анан кийин өкмөткө берип, өкмөттүк уюмдар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, анан мыйзамдар, ченемдик актылар болуп калса, аларга анализ жүргүзүп, анан өзүбүздүн сунушубузду берип турууда. Бул биринчи эң чоң функциясы. Экинчиси, Соода өнөр жай палатасы Кыргызстандагы болуп аткан жетишкендиктерди даңазалап туруп, ошол көргөзмө жармеңкелерди өткөзүп турат, Кыргызстандын ичинде жана сыртында. Мындан башка биз эл аралык келишмелер менен, бизде 65тен ашык Соода өнөр жай палаталары менен түзүлгөн, ар түрдүү мамлекеттер менен байланышыбыз бар. 45 мамлекеттин ичинде Соода өнөр жай палатасынын өзүнүн өкүлчүлүктөрү бар. Биз ошолорду жаңы киргизип, дайындап, ушул жаңы практика кылдык. Ушул ишкерлердин взнос төлөп катталышынын кызыкчылыгы эмнеде? Аларга кандай кызмат көрсөтөсүздөр? Алардын келип атышынын себеби эмнеде? Эми Соода өнөр жай палаталар бүт дүйнөдө бар. Дүйнөлүк чоң да уюмдар бар. Мына биз түрк мамлекеттүү Соода өнөр жай палаталарынын кеңешмесин түзгөнбүз. Кытай менен Орто Азиянын палаталарынын ортосунда кеңешмелер түзгөнбүз да. Анан Соода өнөр жай палатасынын ишин биз чын эле мындай ыкчам кылып кыймылдаттык да. Анан ишкерлердин атынан мындай ишеним пайда болду. Азыр көп маселелерди ушул жерде талкууланып, анан кийин мамлекеттин органдарга сунуштар берилип турат. Анан биздин иштерибиздин ар түрдүү багыттарын күчөттүк. Жанагы 65 мамлекет менен келишимдерди кайра карап чыгып, анан улам жанагындай бизнес турларды уюштуруп, биз ички иштер боюнча дагы мындай ыкчам иштерди уюштурган себебинен кызыгуу пайда болду, ишеним пайда болду. Бул биринчиси. Экинчиси, мамлекеттин ичинде болуп аткан саясат, экономикалык өсүш, бул да өзүнүн түрткүсүн берип атат. Экономикалык активдүүлүк пайда болду. Мындан башка биз сырттан келген инвесторлор менен, ишкерлер менен, ички ишкерлерди тааныштырып, аларга талаача түзүп берип, аларга бир кызматтарды да көргөзүп берип турабыз. Мына ушуга окшогон маселелер бул Соода өнөр жай палатасынын негизги функциялары. Мындан башка бизге ыйгарым укуктары берилген, жана сертификат СТ1 деген бар. Ушул товар, буюм, мал бизде өндүрүлгөн деген, ушуну биз тактап беребиз, экспертиза кылып беребиз. Кыргызстанда чыгарылган. Кыргызстандан чыгарылганда форс-мажордун сертификаттарын берип турабыз, эгерде ошондой болуп калса. Жалпысынан
Кыскача айтканда, Соода өнөр жай палатасынын иши ушул. 22 жылы биздин Соода өнөр жай палатасынын бюджети, биз бюджеттен акча албайбыз. Биз өзүбүздүн тейлөөдөн, анан мүчөлөрдөн алабыз да. 32 миллион болчу. 23 жылдын жыйынтыгы менен 64 миллион кылганбыз. Мына былтыркы жыйынтык азыр алдын ала кылсак 86 миллион сом болду. Биз 25 жылга дагы ошол 100 миллионго жетебиз деп койдук. Анткени биз жаңы тейлөөлөрдү, жаңы мындай ыкчам бизнеске керектүү, ишкерлерге керектүү багыттарды ачып атабыз да. Ошонун негизинде алар дагы кызыктуу болот. Ошо бизге келип, консультация алып, биз аркылуу чыгып баштайт да. Ошолордун баары биригип келип, андай бир активдүүлүктү көргөзүп атат. ЭТТН боюнча бүгүн актуалдуу суроо. Сиз Соода өнөр жай палатасынын президенти катары, ишкерлердин сунушун уккан киши катары, экономиканы түшүнгөн инсан катары бүгүнкү күндө ЭТТН боюнча кырдаалга позицияңыз кандай? Эми биз жакында эле өткөн жума күнү чоң бир 150ден ашык ушул майда чакан ишкерлердин, активдүү биздин ишкерлерди чогултуп, анан Соода өнөр жай палатасынын талаачасында деп салык кызматынын башчысы Шыкмаматовду, экономика министринин өкүлдөрүн, ошонун ичинде Насыгулов Искендер келди, биринчи орун басары министрден. Биз кенен отуруп сүйлөштүк. Анткени бул маселе боюнча чынын айтыш керек, президент мына указ чыгарган, тапшырма берген өкмөткө. Бир айдын ичинде кайра карап чыккыла. Эң оптималдуу вариантын түзгүлө, bir 5 багыт боюнча ал ЭТТМ кирсин, калган ишкерликтерге ыңгайлуу шарт түзүп бергиле депчи. Ушул боюнча биз сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ага чейин мен бир нече жолу Шыкмаматов менен сүйлөштүм. Айтып кетишим керек, биз былтыр дагы ушул маселе чыкканда бир нече жолу тегерек столдорду кылып, өзүбүздүн сунуштарды бергенбиз, расмий түрдө да айтылган. Президент муну укту деп эсептейм. Ошону укканын эсептеген үчүн жанагындай указ кабыл алып берди. Ошонун негизинде азыр эми ЭТТМдин багыты өзгөрдү. Ал кайсыл шартта кирери дагы ачыкталып калды. Биз жакында мен ойлойм атайын чечим чыгат. Ал боюнча эң ири импортерлор, алар өздөрү кызыктуу ЭТТНди толтуруп турушат, колдонушат. Анан кийин өндүрүшчүлөр колдонушат. Ал эми майда ишкерлер жана дүңүнөн саткандар мындан кутулат. Анан кийин ЭТТМнин жанагы электрондук счет фактуранын экөөнү бириктирип жөнөкөйлөштүрөбүз деген азыр ушундай бир чечим бар. Ошону кылып койсо, акырында кассалык аппарат менен чек урулуп, баардыгы тең бир иретке келип калат да. Анан мен ошо ишкерлер менен жолукканда дайым айтам да, биз эми мындай калыс болушубуз керек дейм да, Соода өнөр жай палатасы. Албетте биз ишкерликтердин кызыкчылыгын коргойбуз. Бирок бу жерде мамлекетте турат. Мамлекеттин да кызыкчылыгы болгону керек. Эгер мамлекеттин кызыкчылыгы корголбой калса, менчик жеке ишкерлердин дагы кызыкчылыгы корголбой калат. Биз эки жактуу болушубуз керек. Анткени биринчиден мамлекет эмне айтып атат? Бизге ачыктык, айкындык керек. Анан кийин баардыгы тең бирдей шартта атаандаштык болуш керек депчи. Эгер бирөө салыктарды төлөп, баардыгын мыйзам чегинде иштесе, экинчиси төлөбөй иштесе, экөөнүн ортосунда теңдик, атаандаштык болбой калат да. Тигиники жеңил акча болуп калат да, жеңил акча жеңил нерсеге королуп кетет да. Ал эми өзүнүн атуулдук антын аткарып, баардыгын ачык кылам деген адам тигиге караганда ылдый болуп калат. Ошон үчүн мен дайым айтам да, ишкерлер менен жолукканда дагычы, биз объективдүү карайлы. Мамлекеттин да кызыкчылыгын толук коргошубуз керек. Баардык ачык, айкын салыкты баарыбыз бирдей төлөшүбүз керек. Ошол эле убакта мамлекет дагы ишкерлерге бирдей шарт түзүп бериш керек. Сен жакшысың, менин тууганымсың, жоксо сен чоңураак экенсиң, сага мен көз чумуп коем, ал эми мына булардын баары төлөсүн деген болбойт да. Эгер жөнөкөй сөз менен
түшүндүрүп берсек, ишкерлер муну түшүндү. Өткөндө жума күнү болгон жолугушууда мына бардык суроолорду ачык айтылды. Ошол жерде Шык Маматов бардыгына тарсылдап ачык жооп берип атты. Эч нерседен коркпой. Корко турган эч нерсе жок. Бардык маселени айткыла деп айтат да. Бардыгы айтылды, алар көнүштү, ынанышты. Эми биз чечимди гана күтөбүз да. Ошол айтылган сөздөрдүн баары тең камтылып, берилген жооптордун баары тең камтылып, ошол чечим кабыл алынып калса, анда мамлекетке дагы туура болот, ишкерликке да туура болот, жалпы биздин экономикалык саясатыбыз, ишкерлерге болгон мамилебиз да өзгөрөт. Темир Аргынбаевич, ошол азыр эми ТТН боюнча кайра карап чыгуу маселеси көтөрүлүп атпайбы? Мурдагы Акбек Жапаров кабинетти башкарып турганда иштелип чыккан ТТН боюнча сиздин сунуштарыңыз кандай болгон? Ал боюнча позицияңыз кандай эле? Биз ошондо иштелип чыгып аткан өзүбүздүн сунуштарыбызды бергенбиз. Биринчиден келгиле этап менен өткөзөбүз. Эч ким талашпайт, ТТН бизге керек. Бул эми мындай жазылган нерсе да. Анткени биз ачыктык, айкындыкка барабыз десек, учет керек. Сак керек да. Кыргызстанга эмне кирип атат, эмне сатылып атат, эмне чыгып кетет. Эгер муну билбесе, өкмөт саясат жүргүзө албайт, экономикалык саясат жүргүзө албайт, бюджеттү толтура албайт. Бюджеттү толтурбаса анда дегиле социалдык, коопсуздук саясаты, коргоо саясаты жокко чыгып калат, тартип жоголуп кетет да. Тилекке каршы кээ бир нерселер үн угулбай калып аткан. Мына Шык Маматов келип, ал тарс еттер биле башын айтып койбодубу? Силер эми ТТНди киргизем депсиңер, бирок аягына чейин түшүндүрбөпсүңөр, баарын эске албапсыңар деп. Эми кичине талаш тартыш болду, бирок азыркы чечим мен ойлойм туура. Этап менен кетет. Бир 3-5 жылдын ичинде биз бардыгыбыз тең ошого көнөбүз. Анан экинчиден жана санариптик айтып атабыз, биз ыкмаларды колдонолу. Мисалы, Кытайда WeChat деген бир телефонго коюлган жакшы приложение бар. Ошонун ичинде баары камтылган. Ошол жерден сен бардык төлөмдөрдү кыласың. Ар бир магазинге барсаң, аларда кассалык аппарат деле жок, ошо WeChat менен төлөшөт. Анткени анын учету такталган, дайыма келип турат мамлекеттик органдарга. Ошонун ичинде бардыгы тең мындай айкеш келтирилгенде, келечекте мен ойлойм, биз да ошого өтөбүз. Жана QR код менен төлөп калабыз, приложение менен. Анда мен ойлойм, кийинки учурларда ККМдин да кереги жок болуп калат. Анткени учет ошол менен эле кетип калат да. Мына биз ошого барышыбыз керек, эми буга кичине бир убакыт керек экен. Анан кийин ишкерлердин өзүнүн да даярдыгы керек экен. Биз четинен көндүрүп келишибиз керек. Бул кыска мөөнөттүн ичинде мен ойлойм, мындай бир шарттары туура түзүлүп, бир ыкмага келип калабыз. Темир Аргынбаевич, негизи мамлекет эми ишкерлерден да көбүрөөк колдон келсе салык чогултуп, элдин муктаждыгын, социалдык муктаждыгын чечкиси келет да. Ал эми бизнес болсо дайыма жеңилдикти каалайт, ишкердигин кеңейтишин каалайт. Анан ошол ортодогу бир баланс сакталыш керек да. Ошол баланс бүгүнкү күндө барбы? Албетте, эми мамлекеттин амбициясы чоң, пландары чоң. Алардын баарын аткарыш үчүн эки нерсе керек. Биринчиден, инвестициялык жакшы ишкерлик климат керек. Анткени биз ички, анан сырткы инвестицияны баалашыбыз керек. Ошол жылдырат. Мамлекет бардык багыттарга өзүнүн тыйынын сала албайт. Анткени аныкы чектелүү. Же болбосо мамлекеттин эсебинен карыз алып келип салганда анда мамлекеттик карыздын деңгээлин көтөрүп коет да. Ошон үчүн биринчи ошол баланс керек. Инвестициялык климат керек. Экинчиден, мамлекеттин кызыкчылыгы менен ишкерликтин кызыкчылыгынын ортосундагы түшүнүк керек. Ушуну биз азыр, мен ойлойм, мындай этап менен кылышыбыз керек. Ага мындай бир түшүнүү пайда болду. Экинчиден, салыктык төлөмдөрдүн ченемдери кандай болуш керек? Эгерде бардыгы тең туура төлөсө,
коркпой, катпай төлөсө, бардығына бірдей шарт болсо, бұл ар бир ишкерликке жеңилдик болот. Мен жана айтып кеткен башында, эгер бирөө төлөп, экинчиси төлөбөй ишкерлик кылып атса, анда жана атаандаштык кетип калат да. Балансты кармаш кыйын. Бул бизде эле эмес, бардык мамлекеттерде кыйын. Ар кайсы өнүккөн мамлекетте алып көр, өнүгүп келаткан же болбосо жардым мамлекеттердеги алып көр, бардык жерде дайыма талаш болот. Бирок экономикалык саясатта бир түшүнүк бар да. Буга чейин ушундай болуп келген, жалпы дүң продукциядан, мамлекеттин ичиндеги дүң продукциянын мамлекеттик бюджетке чогулткан акчанын көлөмү 25%-тан ылдый болбош керек. Эгерде 25%-тан ылдый болуп кетсе, анда эл баягы чөнтөгүндө акчасы болот, бирок мамлекет жарды болот. Скандинавиялык мамлекеттерде 55-ке чейин чогултушат акчаныч, бирок ошол чогулган акча кайра эле аларга пенсия аркылуу, социалдык төлөмдөр аркылуу, медициналык анан кийин окуу багытындагы мамлекеттин төлөө аркылуу кайрылат да. Бул баягы бюджетти бөлүү. Кайсынысын мамлекет төлөп берет, кайсынысын адам өзү төлөш керек депчи. Бизде бүгүнкү күндө эгерде алып көрсөк мына бюджет, эгерде мамлекеттик бюджетти жана консолидированный деп Акылбек чыгарган бюджетти алып көрсөк, бир 600 миллиард сом деп атабыз. Былтыркы дүң продукциябыз 24-жылы 1 триллион 523 миллиард сом болду да. Эгер 600-тү алсак, биздики бир 22-23% болуп атат да. Мындан биз айтышыбыз керек, бизде салыктык басым салыштырмалуу башка мамлекетке караганда ылдыйраак. Биз азыр карап көрөлү Өзбекстандын салык төлөмдөрүн, Казакстандын салык төлөмдөрүн, Россиянын салык төлөмдөрүн, ошол эле эми бизге жакыныраак дагы кайсы бар? Россияныкы бар, теги СНГга кирген мамлекеттер. Эң ылдыйкысы биздики, эң ыңгайлуусу биздики. Бизде НДС 12%, көптөрү 18-20%. Киреше салыгы бизде 10%, көптөрүндө 15-20%. Социалдык төлөмдөр бизде азыр мынакей 2,5% кылып койду, ишкерликтин, анан кийин 10% адам өзү төлөйт. Бардык жерлерде 20%-тан өйдү. Бизде мурун 27% болчу. Бул салыктык басым айтыш керек, бизде салыштырмалуу ылдый. Ошон үчүн бизде сырттан келген ишкерлердин кызыгуусу бар. Бирок бизге башка жагындагы биз туруктуу болушубуз керек. Биринчиден саясатта туруктуу болушубуз керек. Экинчиден сот системасын өзгөртүшүбүз керек. Анткени албетте ишкерлик келгенде ар бир иште талаш тартыш болот. Келишимдердечи баардыгы эле мындай аппак болуп кетпейт да. Ошол талаш тартыштарды чечиш үчүн каяка барат? Сотко барат. Сот адилеттүү болуш керек. Эгер сот адилеттүү болуп, мыйзамдын гана негизинде чечим чыгара турган болсо, ал эми эки адамдын ортосундагы сот чечими, соттук талаш болуп калышы мүмкүн. Эки компаниянын ортосундагы талаш болуп калышы мүмкүн. Мамлекет менен ишкердин ортосундагы талаш болуп калышы мүмкүн. Ошондо акыйкаттык мындай туура чечимдер боло турган болсо, бул ишкерликтин кызыгуусун абдан арттырат дагы, бизде келе турган ишкерлердин санын көбөйтөт. Мына биз ошону да эстен чыгарбашыбыз керек. 28 январь президенттин расмий кызматка киргишкен күнү билинбестен 4 жыл өтүп кетти. Бул эми бир лидердин потенциалын сынай турган мөөнөт да. Сиз экономикалык багатка кандай баа берет элеңиз ушул 4 жыл аралыгындагы? Эми статистика деген бул так маалымат да. Көптөрү биздин ушул мамлекеттик стат комитети чыгарганга мындай күнөм санап жүрүшөт.
Мен мурун көп жыл ушул парламентте иштеп, андан кийин экономика министрлигинде өкмөт башында турганда буга абдан чоң көңүл бурчубуз. Биздин мамлекеттик статистика комитетинин ыкмалары бул дүйнөлүк таанылган ыкмалар. Ошол эле Дүнүйө банкы, эл аралык валюта фондусу, башка ири чоң финансалык эл аралык компаниялардын баары тең тааныйт. Эгер ошо статистикага биз басым жасай турган болсок, акыркы жылдарда өсүш орточо 7-9% болуп атат. Бул абдан чоң өсүш. Эгерде ушул өсүштү дагы бир 2-3 жыл, 5 жылга чейин кармап турсак, биздин салыштырмалуу дүң продукциябыз 2 эселеп, 3 эселеп 20 жылга чейин өсүп келет. Бүгүнкү күндө мына 2,5 эсе болду да. Эгер дагы бир 5 жыл болуп калса, анда биз жанагындай коюлган чоң чектерге 30 миллиард долларлык дүң продукцияга жетебиз. Киши башына бир 5-6 миң, 7 миң долларга чейин жетип барабыз да. Мына мен жана айтып кетпедимби? Былтыркы жыйынтык боюнча 1,523 миллиард, триллион сом болду. 1 триллион 523 миллиард сом болду. Бюджеттик көрсөткүч мына менин астымда турат. Азыр эгерде биз ушуга карап көрсөк, бюджет эгерде 20-жылы 140 миллиард болсо, 24-жылы 415 миллиард болуп атат да. Бул дээрлик 3 эсеге өстү да. Биз эгерде мына экономикалык багыттагы ишкерликти мындай жыйынтыгын карап көрсөк, биринчиси ушул бюджеттин өсүшүн карап көрөбүз. Эгер бюджет өссө, анда экономика өсүп атат. Бул бир. Экинчиси, ири чоң инфраструктуралык долбоорлор башталдыбы же башталган жокпу? Анткени мамлекет өзүнүн акчасын салып, анткени инфраструктуралык багыттарга мамлекет гана сала алат, негизинен, дээли. Калгандары салса, ал кайрып алуунун жолун издейт да, качан алам деп. Мына азыр эгерде биз салып атпайбызбы, жолду төлөмдүү жол десе, алар санайт, мен 5 жылда кайрып аламбы, 6 жылда кайрып алам депчи. Ал эми биз түндүк түштүк альтернативдик жолун салдык, ал биз өзүбүз айтабыз, мен кайрып алган эмес, бул биздин элибиздин экономиканын ыңгайлуулугуна, элибиздин турмушунун ыңгайлуулугуна тиешелүү деп салынат да. Ушул көз караштан караганда инфраструктуралык чоң долбоорлор бар. Мына мен айтып жүргөн убагында мен баштаганда кээ бирөө туура эмес айткан, баягы Ысык көл Шакекчеси мына балыкчы Корумду жолун деп. Азыр мына президент келип Корумду Каракол, анан кийин түштүк жагын балыкчы Баканбаев Каракол деп. Бул Шакекче салынып атат. Кудай буйрса бир 2 жылдын ичинде бүтүп калса, бул бир гана ошол Ысык көл элинин турмушун эмес, жалпы Кыргызстандын турмушун, элинин турмушун оңойт. Анткени биз бул бир гана Кыргызстандын эмес, бул Орто Азиянын бермети деп айтабыз да. Экинчиси, мына Кудай буйруп, былтыр бүттү, быйыл ушул толук ишке кирип калса, түндүк түштүк альтернативдик жолу. Ошол Оштон, Жалал Абадтан Ысык көлгө келген жол 400 километр болуп калат, дагы 4 сааттык жол болуп калат. Азыр мында айланып келсе 1,5 миң километрге чейин жетип атат деп Баткенден келгенчечи. Бул биринчи. Экинчиден, бизде ГЭСтер боюнча эң ири чоң долбоорлор башталды. Эми майдасын айтпайын, майдасы бир 50ге жакыны салынып атат, бул 30 мегаваттка чейин. Азыр чоң долбоорлор, ошонун ичинде Камбар-Ата 1. Мен дайым айтам, мына кыргыз элиме дайым айтам. Камбар-Ата 1 бул ошонун өзүнүн суу сактагыч көлөмү менен 4,5 миллиард суу сактагыч көлөмү менен биздин колубуздагы эң ири чоң байлыктардын бири болот да. Мына 21-кылымда ушуну биз салып алсак, биздин колубузда чоң көзүр болуп калат. Биринчиден биз энергетикалык көз карандык толук өзүбүз ички керектөөлөрдү жаап калабыз. Экинчиси, кошуна мамлекеттер менен сүйлөшкөндө аларга бере турган биздин кызматыбыз күчөйт. Аргументибиз күчөйт да, алар менен сүйлөшкөндө көп маселелерди ушул аркылуу биз
чечип алсак болот. Үчүнчүсү бул темир жол. Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. Биз транзиттик мамлекет болобуз дагы, жүк ташуулардын наркы 3 эсе 4 эсеге арзандайт. Анан кийин биз мындай туңгуюк темир жолунан чыгабыз. Мындан башка эме мектептер, социалдык объектилер, өзгөчө спорт багытында көп объектилер салынып атат. Бул дагы биздин элибиздин ден соолугу. Азыр мындай ден соолукту кармаш абдан кымбат болду. Больницаларга барсаң, дары-дармектер баары тең кымбат. Элибиз мындай турмушту көрүп, боёгун көрүп, узак жашагысы келет, активдүү болгусу келет. Ушулардын баары тең жанагындай социалдык багыттар менен байланганда, эгерде корутундулап айтып келсек, 4 жылдагы кылынган иштер алдыдагы бир 20-30 жылдык биздин багытыбызды аныктай турган иштер да. Жана өзгөчө темир жол, анан энергетика багыты, Камбар Ата 1, анан албетте мына бул билим берүү, өзгөчө мына мектептер менен камсыз кылуу багыттарыбыз бул бир күндө бербейт, бул келечекке берет да. Мына ушул багыттар боюнча мен айтып кетишим керек, президенттин иши мындай ыкчам. Мен өзү менен бир нече жолу жолугуп, жакшы тааныйм, сүйлөшөм. Анын бир өзгөчөлүгү бар президенттин. Мен кылам, өзгөртөм деп, жакшы бирдене укса дароо кылам деп турат да. Мына биз көп жылдан бери айтып келатканбыз. Ушул убагында мен да кабыл алдым эле. Премьер болуп турганда 15-жылы ошол Кара Көлгө барып, тоо багытындагы лыжа тебүү кластерин кабыл алганбыз, программасын кабыл алганбыз да. Ошондо биз 5 чоң база курулсун дегенбиз. Азыр ошол жанагы 3 чоку деген курулуп атат. Ар жакта Кырчында келечекте болот деп ойлойм. Тиги Каркырада курулуп атат. Мына бул Бишкектин тегерегиндеги лыжалык базалар биз ылдыйраак. Биз аркы мөңгүгө чыгышыбыз керек. Мына ушуну дагы биз эске алышыбыз керек. Анткени бул дагы абдан тартат да. Жаныбызда мына Өзбекстан бар, Тажикстан бар, ошол эле Кытай бар. Булардын баары тең аябай кызыктар бизге келгенгечи. Ошон үчүн жанагы туристтик багыттагы өзүнүн бир чоң жыйынтыгын берет деп ойлойм да. Ал багыт боюнча дагы мындай жакшы бир чечимдер бар да, эми ушулардын аткарылышы болуп кетиш керек. Темир Арынбаевич, атайын убакыт бөлүп маек курганыңызга ыраазычылык билдиребиз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу кабар агенттигинин окурмандары жана көрөрмандары, бүгүн биз менен маекте экономикалык саясат боюнча бир катар суроолорго Соода өнөр жай палатасынын президенти, коомдук жана саясий ишмер Сариев Темир Аргынбаевич жооп берди. Саламатта калыңыздар.